Konya'dan ısık salam. Biz bolso dagы да блогторду уланта беребиz. Мен жанында бүгүн дал ушул Кыргызстандан былтыр Коnya шаарына Түркия бурслары программасы менен келген биздин мыкты жигиттерибиздин бири Асаналы Асанбеков. Кандайсың? Жакшы. Жашоо кандай болот? Конядагы жашоо жакшы, буюрса пандемиядан кийинки жашоо өзүңүздөр көрүп тургандай, элдин баары сыртка чыгып маска тагынып жүрөт. Биз азыр бул жерден эскерте кетчү жагдай, эл жок экен деп маскабызды алып койдук. Маскабызды алып койдук. Температурасы да текшерилген. Баарыбыз ошо өзүңүздөр көрүп тургандай элдер маска тагынып жүрөт. Өзүң жөнүндө айта кетсең, Кыргызстандын кайсы жеринде төрөлдүң? Мен Кыргызстандын Талас областы Бакаят районунда төрөлгөм. Агдөбө айылы. Ошол эле мектепте окуп бүткөм. 11-класска чейин ошол эле айылдын мектебинде окуп бүтүп, анан социалдык тармактарды ушу көрүп калдым да, Түркия бурсларына тапшырсак болот экен. Программа тууралуу демек социалдык тармактардан маалымат алдым. Ошол анан тапшырып баштадым. Мен тапшырганда убакыт өтө аз калган болчу. Канча ай калды эле? Числону унутуп калдым, бирок өтө эле аз убакыт калдыган болчу да. Эми шанс болуп буйрса өтүп калдык. Жакшы. Буйрса баары жакшы. Студенттер бу жерде жакшы окушат. Өлкө дышынан, сыртынан келген студенттерге немелер бекер. Автобус, ушундай трамвай бар, коомдук транспорттор баары бекер. Ошол жеңилдиктер демек жакшы эле каралган. Жеңилдиктер жакшы эле. Башка шаарларга караганда жеңилдиктер жакшы. Бул жактан ушул 11-классты бүтүп эле Конияга келдиң да. Анан мындай кандай болду? Мисалы, Кыргызстанда башка эле региондон, мисалы Ош, Жалал Абад, Талас жана башка областтардан Бишкекке келгенде да мындай айрым студенттер, же балким көпчүлүк студенттер мындай кыйналып, ата-энесинен алыста болуп, бир туугандарынан алыста болуп, а сен башка өлкөгө келатасың да, 11-классты бүтүп элечи. Кандай болду? Алгачкы Конияга келгенки күндөрүң? Албетте, мен дагы ушу 11 жыл же ушу ата-энем жанында болуп сразу эле башка өлкөгө чыкканда вообще башка маданият, башка маданият же тил башка, баардык нерсе башка болгон үчүн мен калп айтпасам 2,5 ай бою же 2 ай вообще кыйналдым да. Кетким келатат да. Кетким келатат же билет алып кетип калсамбы деген ойлор болду. Жок, акыры чыдадым. Юртта, жатаканада да балдар жакшы жардам берди. Тил үйрөнгөнгө өтө ошол жактан түрк тил жакшы үйрөндүм десем жаңылышпайм да. Анткени бул жерде мисалы бир гана Кыргызстандан эмес, Казакстандан келген досторду таптың, башка өлкөдөн бар. Африка, Малайзия сыяктуу, Афганистан бар, каяктан мындай студенттер келсе, ошолордун баарынан эле дос тапканга аракет кылдым. Деп айтсам жаңылышпайм. Анын үстүнө бир жыл түркчө даярдоо курсун окугандыктан дагы ал жакта жалаң жалаң түркчө билбегендер окуйт, өлкөнүн сыртынан келгендер да. Чет мамлекеттен келген окуучулар окуган үчүн арда да ушундай жакшы эле болот. Эми ал жерде да мендей проблема да бар. Түркчө үйрөнүп, ата-энесинен узак болгон балдар. Көрүнүп атат жакшы эле, караңгы болуп кетпеди? Сонун эле. Сине берем монтаждан кесип алсын. Ошол Түркия бурсларына окугусу келгендер да абдан көп да. Сен да ойлодуңбу, мындай эмне себептен мени кабыл алышты деген суроону өзүңө берип көрдүңбү ушул программага өткөндөн кийин? Берип көрдүм, бирок эми бул жер шанс окшойт. Билесең, көп студенттер, аябай көп студенттер катталат. Анан эргелет биринчи турдан өтүшөт, азырагы, анан экинчиси маектешүүдөн андан дагы аз студент өтөт да, анткеничи ошол боюнча. Эми бул жакты кандай кылып алат экенин түшүнө албадым. Шанс окшойт же мен менен бир интервьюга кирген, маектешүүгө кирген бир Америкада IT тармагында окуп келген бир бала бар эле. Өтө күчтүү бала эле да. Лицейде да окуптур, түркчө да билет экен, ал өтпөй калыптыр. Бу жерде кандай мен кантип аларын Таласта жүрүп эле деп, кантип аларын түшүнбөй калдым да ошо. Эми ооба, чындыгында Түркия бурсларын тандоо шарттары кандай мындай? Ар бир факультетке ушунча бир баладан алат окшойт деп ойлоп калдым. Сен Таласта жүргөндө, окуп жүргөндө билишимче спорт менен дагы алектенип, көптөгөн бир жетишкендиктерге жеткендигиң боюнча да бир аз айта кетпейсиңби өзүң көрүүчүлөрдө? Мен өзүм кичинекейимен эле спорт тармагында келатам. 2008-жылдан баштап дзюдо тармагына келип күрөшүп келдим. Өзүм дагы
жакшы ийгиликтерге жетишип келдим. Барнаул, Казакстан, Россия баардык жакка эле барып келдим. Ал жактан буйруганы болду. Ошол өзүм дагы айыл ичинде судья болуп жүрөм, агайдын жардамчысы. Ошол буюрса ошол менен дагы ошол жактан да бир аз түрткү болду окшойт деп ойлойм да. Спорттук жетишкендиктериңи дагы анткени ошол программага айналгансың да. Ооба. Системага жүктөлгөн бүттү. Ошол жагы дагы бир аз өткөнгө түрткү болду десем жаңылышпайм. Демек Түркия сенин мындай чет мамлекетте чыккан биринчи өлкөң эмес, буга чейин башка дагы шаарларга үчүнчү өлкөң болду. Анан мындай жаңы келгенде бир албетте маданият мындай аябай бир чоң өзгөчөлүк жок, бирок ошентсе дагы мындай таң калып, мындай вау дей турган нерселер болдубу жаңы келгенде Түркияга? Болду, көп эле эмнелерге таң калдың же эмнелер мындай сага бир башкача сезилди, көрүндү? Бул жерде мен көп чет мамлекетке чыкканда деле бир жумада 3 күн деле кайра келесиң, бул жакта уже жүрөбүз. Жашайсың, жашайбыз. Ошон үчүн көп нерселер вау болду. Көп эле нерселер мындай көзгө көрүндү. Жаңы нерсе болуп, жаңы нерсе, кызыктуу болуп, кызыктуу нерсе. Эми ал жерге чет мамлекетке чыкканда бир жатаканадан, отелден тияка залга эле болду. Транспорт алып барат, алып келет. Эмне максатта барсаң, эмне максатта ошол жумушту эле аткарып, ошол жумушту аткарып кайра келесиң. Бул жер деген жашап атабыз да, уже 2 жыл болуп калды. Болоюн деп калды, буюрса 1,5 жыл болду. Азаматтык. Билишибизче бөлүмүң эл аралык мамилелери. Бөлүм жаатында азыр биринчи курс башталды да. Сен былтыр даярдоо курсун окуп, анан кандай сабактар күткөнүңдөй эле болуп жатабы? Буюрса. Анткени пандемияда болуп калды, сабактар өзгө баарыбызга маалым болгондой онлайн түрүндө болуп. Эми ооба, менин сабактарым баары өзүм күткөндөй эле болуп атат, жакшы. Эми сабакта азыр биз сразу эле онлайндан баштаганыбыз үчүн бир аз кыйынчылыктар бар. Аны жеңгенге аракет кылып атат буюрса. Бирок жеңдик десем да болот деп ойлойм. Ооба, буюрса ошол пандемия бүтүп, мындай аудиториядагы сабактар болуп калса экен деп сагынып ошол атмосфераны сагынып атам. Эмне дегенде, биринчи курста эле онлайндан баштаган бул өзүнчө эле бир нерсе экен да. Элестете албадым. Жандуу атмосфера башкача болот да. Мисалы ошол канча группада канча киши бар экенин билесиңби? Ошолор 200 киши. 200гө жакын студент ошол бир аудиторияда отуруп, мындай мурдагыдай болсо. Ошол күндөрдү чыдамсыздык менен күтүп атабыз. Башка досторду да таап, ардында сүйлөшүү, эми эмне десем, пикир алмашуу болуп калабы. Биз ал өлкөгө барып же биз ал өлкөгө ушундай маданиятын көрүп, таанышып, ошол күндөрдү чыдамсыздык менен күтүп атак. Бирок ошого карабастан бул жактагы студенттик иштерге байланыштуу уюмдар мындай онлайн түрдө дагы көптөгөн иш-чараларды өткөрүп жатышат, онлайн мисалы убактыларын туура пайдалануу, курстар, ошондой эле айтор буюрса жакшы эле бир шарттарды колунан келишинче берип жатат десек ооба жаңылышпайбыз. Өзүңөр билгендей мен да бул жакта студентмин. Анан келечектеги пландарың кандай болуп жатат? Магистратура окуу же иштөө же эл аралык уюмдарга барып мындай тажрыйба топтоо же таптагыр башка пландар болот атабы? Жок. Келечекте биринчи план окууну ийгиликтүү аяктоо. Анан кийин эми магистратура азыр ойлоно элек магистратураны, бирок ушул бөлүмүм менен Кыргызстанга кызмат кылайын деген ойлорум бар буюрса. Эл аралык мамилени чындап башка өлкөлөр менен. Ошондой. Магистратурага азыр ойлоно элекмин. Биринчи курс болгон үчүн көп ойлоно элекмин. Азаматсың негизи эле азыр бизди көрүп жатат да, мектеп окуучулары, студенттер, аларга эмне деп кеңеш айтат элең? Мындай чет мамлекетте өзгөчө биздин катталуучулардын көбү жаштар ошол жаштардын көбү чет мамлекетке чыгып билим алгысы келет, көргүсү келет. Ошол жактан алып карасак. Эми болбойт деген нерсе болбойт. Баарыңыздар аракет кылсаңыздар, буюрса болот. Сиздерге да кааларым ийгилик. Ушу биз тапшырган Түркия бурсларына тапшырып келсеңиздер жакшы болот. Бул жерде студенттерге көп эле жардам болот да. Бул жерде кандай бөлүм менен байланыштуу болот, колдоо болот. Өзүң эле жүрүп калбайсың да, колдоо болуп көтөрүп, өзгөчө кыргыздар, кыргыз жигиттери. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Бул жака тапшырып келсеңиздер, баары жакшы болот. Эми кандай десем, жакшы эле окуу сапаты, баардыгы жакшы. Бул жака келип калсаңыздар жакшы болот буюрса. Демек аракеткана аракет кылыңыздар деп эле айтсаңыздар. Абдан жакшы. Кошумча бир айта турган нерселериң болсо, мен сурабай кеткен нерселериң болсо айта кетсең болот.
жок ушунча болот. Кара Суу районуна караштуу Дыйкан кыштак айылынын Нармурзаев көчөсүнүн 86-үйүнө салам деп баштайм. YouTube Аракетке берекет. Мисалы жаштар көп телевизор көрбөйт мисалы. Туура. YouTube'да көрүшөт дегендейчи. Урматтуу Асана, сиз аракетке берекет дегенде сиз ушул бул жака келе турган жаштарга жардам берем деген ниетте экенсиздер. Буйруса. Келип коркпой өзүм жардам берем дейсиз экен да? Эми буйруса. Буйруса. Же буйрубай калсачы. Канча минут болду? Канча минут болду? 11 минут 40 секунд, 11 минут 45 секунд.